жасоонун алдында турабыз. Бардык тармактар боюнча элдин дагы өзгөчө көңүл бурабыз. Өлкөнүн деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгү үчүн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу болсун. Жергебизде тынччылык, элибизде токчулук, өлкөбүздө өнүгүү болсун. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен кымбаттуу мекендештер. Кыргызстана, мирного неба, благополучия, много хлеба. Барыңарды жаңы жылға мен құттықтаймын, ағайын туғандар, барыңарды жаңы жылға менен.